Арабташып кеттиң, тигинтешип кеттиң. Энди ушуларга бир жооп да, таксырлар. Дин ал арабтардыкы эмес. Арабтарда христиандар дагы бар, бутпарастар дагы бар. Дин улут эмес, ушуну жакшы түшүнүп алыңыз. Кээ бир кийимди көрүп, ошол карап туруп, анан кийин улутка баа берген, бул туура эмес. Ал макулбу? Жалпысынан бар, жалпысынан кийимди азыр силерге айтып бердик, мейли. Бирок азыр бүгүнкү күндө, альхамдулилля, карап туруп, эч кимди, мисалы, шорта кийип алса же болбосо башка кийингендердин баардыгын, кичине узун кийип, кичине жоолук салып койсо эле, арабташып кетти. Сразу ошо сөздөр ушул да. Бетке неме тырмагандардан өзү кылбайт, бирөөнү ушундай кылат. Мындай ырылдагандарга вообще көңүл бурбаш керек булар. Кудайга шүгүр, альхамдулилля, динибизди кармап.